Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 5 февраль 2023 жыл, түштөн кийинки кечки курстарды көргөзүп беребиз, достор. Доллар боюнча айтсак, бир обменкадан сурадык, алдыга коюп койдук, көрөсүздөр. Доллар бар дейт ушул баада. Кеттик анда эмесе. Видеого лайк басып, жаңы болуп жатсаңыз, биздин каналга катталып кетиңиздер. Ошондо валюта курстары менен кабардар болуп турасыздар. Байке. Барбы? Ассаламу алейкум. Доллар барбы? Я. 300. Канчадан бересиз? Ушундай эле. 300 ушундай эле берет экен, э? Инвест, туугандар. Доллар 86.30, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 1217. Долларды ушундай курста берет экен. 87.30дан. 300 доллар сурап көрдүк. Фут плюс: доллар 86.30, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 1 сом 19 тыйын, тенге бул жерде 0.13 тыйын деп турат. Кирип сурасаңыздар, 0.18 7 кылып берем дейт теңгени. 0.187. 05 02 ай 2023 жыл, доллар 86.30, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 21 жарым тыйын. Саатты көрүп коелу, туугандар. Саат 16дан 43 мүнөт өттү. 44 өтүп калды мына. Сириус акча алмаштыруу жайында доллар 86.30, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 19 жарым тыйын. Эки обменканы бир көрөбүз. Манистрим: доллар 86.30, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 1 217, фунт 105 сом. Анын жанында Мурас: доллар 86.30, евро 95 сом, рубль 1 215, 1 сом 21 жарым тыйын. Жекшемби күнгө карабай Бакай банк иштейт. Доллар 86.30, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 21 жарым тыйын, казак теңгеси 0.12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Миг KG: доллар 86.30, евро 95 сом, рубль 1 216. Миг KGден сурадык, доллар жок деди. Ассаламу алейкум. Доллар барбы? 500. Жокпу? 200чү? Жокпу? Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди комменттерге калтырып кетиңиздер. Бишкекте жаан жаап атат. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.